Республика Атажурт фракциясынын көчмө жыйынында негизги эки маселе каралды. Биринчиси жол маселеси. Ысык-Көл облусунун тургундарынын жашоосу жай мезгилиндеги туристтик маалга байлангандыктан эс алуучуларды тосуп алганга жакшы шарт түзүлүшү керек эле. Эң ириде келген эс алуучуларга жол маселеси кыйынчылыкты жаратпаш керек. Бирок иш жүзүндө облустун 2962 чакырым жолунун болгону 735 чакырымына гана асфальт төшөлгөн. Ысык-Көл облусунун борбору киргенде эле баягы жаман акыбалда күтүп алды да бизди. Жолдоруңуздарды уялап турган экен. Мен ушунча жети облус бардым, бирок биринчи жолу ушундай жол көрүп атам да облус центр. Нарында да, Баткенде да мындай эмес. Мен айтып коеюн. Баткен, мен өзүм Баткенден болом, Баткендин облусу өтө жакшы жолдору да. Жаңжалдуу балыкчы корумдуу жолу отурумда кызуу талкууланган маселелердин бири болду. Анткени көчмөндөр оюндарынын бүтүшү менен жолдун курулуш иштери токтоп калып, анын кесепетинен айдоочулар жана жергиликтүү тургундар кыйналышууда. Ал эми туристтик сезон башталса чет элден эс алуучулар агылып келе баштайт. Корумдуу жол боюнчачы, корумдуу жол боюнча. Айлык төлөнбөй атат. Бул маселени кандай чечүп атат? Тендерди силер түзгөнсүңөр да, туурабы? Келишимди силер түзгөнсүңөр. Бул облус түзгөн эмес да, келишимди министерство транспорта түзгөн да. Жол боюнча жыл башында ошондой көйгөй маселелер көбүрөөк болгон. Мына жыл башында биз 212 миллион карыз менен турганбыз. Ал маселе толук кандуу баа чечилген. Анан азыр айрым переходящий маселелер бар, анын үстүнөн иштеп жатабыз. Областтын борбору эсептелген Каракол шаарындагы жол маселеси айланып өткөн эмес. Калага кирип келе жаткан негизги көчөдөгү аң чөнөктөргө айласы кеткен жергиликтүү айдоочулар кум төгүп оңдоого аракет кылышкан. Ал эми өкмөт тарабынан азырынча 35 миллион сом бөлүнүптүр. Бул быйылкы жылдын эсебинен болгону 1 чакырым жол курулат дегенди түшүндүрөт. 35 миллион канча километр бизде? 4 баланс болсун. 1 километрге жетет. А биздин Каракол шаарын Каракол шаарыныкы мына. Азыр 1 километр болсо, өзүнөн кире бериш паркыга чейин келет, болду. Токтойт. Шаардын ичиндеги жетөгүздөн кирип түпкө чыга турган жол бул 12 километр жол. Ошол 12 километрдин 1 километрине биз акча бөлүп бердик деп өкмөт азыр ушул жерде бизге айтып отурат. Калган 11 километрин мына азыр өзүңүздөр айдап өтүп көрүңүздөр. Кандай акыбал экен? Күн тартибине коюлган экинчи маселе көл жээгиндеги эс алуучу жайлардан чыккан сарқындуу сууларды тазалоочу жайлардын абалы. Жергиликтүү тургундардын айтымында тазалоочу жай маселеси чечилбей турган болсо, өрөөнүн экологиялык кырсыкка кептелиши толук мүмкүн. Ачысынын сооружениянын состояниясы мына кирсеңиздер ушул жерде бир 4-5 километр болот го жанагы ачысы барып түшүп аткан суу. Ошол жердеги объем турат, азыр ар жырылчу болсо эле көлгө кирет, түз эле. Мына ушул нерселердин баары бул ушул бул жака келип туристтер келип кетип атат дагы жакшынакай жерибизди көрүп көлүбүзгө түшүп кетип атат. Бирок ошол жерди көрсө биздин көлгө басып да келгиси келбейт эч ким. Ысык Көлдөгү жеке менчик конок үйлөр мындай турсун. Эл көп эс алат делген Чолпон Ата, Балыкчы, Каракол шаарларында сарқынды сууларды тазалоочу жайлар жарактан чыгып калган. Бул маселени чечүү максатында Азия өнүктүрүү банкынан 37 миллион доллар 2010 жылы алынганы менен азырынча эч кандай майнап чыга элек. Дагы эң негизги нерсе мынакей биз болсо жанагы чет өлкөдөн алып аткан карыздарыбыз, донорлордон алып аткан карыздарыбыз, эл аралык келишим менен алып аткан карыздарыбыз, ошол проекттер качан жазалып, качан бүтөт? Ким жоопкерчиликтүү адам? Кайсыл мамлекеттик чиновник жоопкерчиликтүү? Ошону биз өкмөттөн ошо бир айдын ичинде бул маалыматты да күтөбүз. Бунда чечимди кабыл алдык. Себеп дегенде мынакей бир мисалды айтып кетким келет. Мынакей Азия өнүктүрүү банкынан 2009 жылы 37 миллион доллар Чолпон Атага тазалоочу ошо жерге атайын курулушка каралган экен. Ошонун ТОсу 7 жыл жазалып атат. 7 жыл башында жазалган экен, ал жокко чыгарып мына 7 жыл болду. А келишим түзгөнүбүз 7 жыл өттү. Качан бүтөт деп сурасам 2020 жылы дейт. Фракциянын көчмө жыйынына катышкан жергиликтүү тургундардын баардык суроолоруна жооп берилди. Акырында негизги эки маселе боюнча тапшырма берилди. Ага ылайык бир айлык мөөнөттүн ичинде аткаруу бийлиги Ысык Көлдөгү жол жана сарқынды сууларды тазалоочу жайлардын абалы боюнча толук маалымат бериши керек. Буга байланышчу иш чаралар фракция тарабынан толук көзөмөлгө алына турган болду. Айбек Бийбосунов, Аскат Ибраимов, НТС, Ысык Көл областы.